Жардам бака бул. Канча баасы? Ушул жерге чейин келиптир негизи, мына көрүп турасыздар. Санатанын акыркы поколениясы. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Аалам Кабар YouTube баракчабыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, амансыздарбы? Кайрадан эле биз сиздерге бүгүн дагы Ордо Ош шаарынан чоң салам айтабыз. Бүгүн 2023 жылдын 9 апрель күнү болуп калды. Сиздерге европейский тараптан чоң салам айтабыз. Бул чыгарылышта биз сиздерге мына ушу малолитражка унааларны колубуздан келишинче бааларын билип беребиз. Андыктан баарыңыздар колдон келишинче бир лайк менен кирип келиңиздер, туугандар. Бүгүн погода мына ушундай болуп атат, ала булут, эртең менен жакшы болгон негизи. Туугандар, мен ар дайым айтамын, эгерде сиздер кимде ким өзүңүздөрдүн жеке кандай нерсеңиздер болбосун, машина болобу, кандай нерсе болбосун, реклама кылдырткыңыздар келсе, астыдагы номер менен биз менен байланышып, ушул биздин канал аркылуу реклама кылдырып алсаңыздар болот. Андыктан сиздер менен иштешебиз. Биз бисмилла деп ишибизди мына ушул Авента унаасынан баштасак. Ассаламу алейкум. О, баласы канча экен мунун? 700 кеми бар дейт. 700 миң кеми бар. Күмүш түстүү, чыгарылган жылы 2010 жылкы 16 0550 менен 26 00 25 болуп калабы же 23пү? 25. 25 аягы. Сиздерди козгодум эми, а? Бер тартып берейин. Салонду бир сыйра көрсөтүп берейин. Бисмилла деп ачабыз. Коробкасы автомат. Мына ушундай өзүнүн бир болсо Android монитор. Монитор Android окшойт, а? Жакшы. Канча жүрүп койду пробег? 280. Болду, ака, базарыңызды берсин. Бул жерде болсо мына ушул Getz турат. Getz'тин дагы баасын билип берейинчи. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Орозолор кабыл болсун. Баасы канча экен? 420 миң сом. Getz. Чыгарылган жылы 2003 жылкы 14, байланыш номери 52 менен 87 87 24 деген номерге байланышып көрөбүз. Жакшы, жакшы. Булар канча жүгүрүп койду эми, ака, пробег? 78. Канча? 178. 178, а? Болду. 178 электропакеттер. Getz. Ака, сиздин жазыңыз канча? Ассаламу. Канча экен бул? 8200. Сиздикү? 8200 дейт. Жакшы. Мына. 8200. Чыгарылган жылы бул жерден 2008 жылкы. Чек жеген кызыл түстө. 14 экен. 50 менен 26 00 25 деген номер. Коробка автомат. Мынакей алыстан дагы бир сыйра көрсөтүп берейин. Салон бир сыйра көрсөтөлү. Канча жүрүп койду пробег, ака? 280 дейт. Мынакей арт жагы. Салон болсо мына ушундай. Ушундай өзүнүн куюлма дискалары менен экен. Ака, бул баасы канча экен баасы? 10700. 10700. Мына Авентага кандай дейсиздер? 10700. 10700. Дискаларды караңыздар, титан дискалар. Сонун. Азыр сиздерге маалымат кагазын көрсөтөмүн. Булар коробкасы автомат. Чыгарылган жылы бул жерден 2012 жылкы автомат коробка 708 менен 16 06 02 деген номерге чалабыз. 10700. Канча жүгүрүп койду, ака? 275. Болду, 275 миң. Бисмилла деп ачабыз мынакей. Кожаный салон. Ошто эле, ака, бул машина? Болду, ошто. Ээсин тынчын албайбыз эми. Кызыккан жандар байланышабыз. Көпчүлүк биздин катталуучулар сураган мына ушу Opel Zafira унаасы. Баасы канча экен, баасы? 420 000. 2003-жылкы. Мына. Бул жерден Астра деген экен, кечиресиздер. 51 менен 93 10 30 деген номер. Opel Astra. Мен Зафирага алмаштырып алыптым, кечиресиздер, туугандар. Астра деген мынаге. Кызыккан жандар байланышабыз. Сиздики канча, ака, бул Астра? 430. 430. 430. Кылчуу иши буюрса жок, ака. Только айдайбыз. Чыгарылган жылы бул жерден 2001-жылкы. Мынакей. Европейс дейт. 59 менен 440 919 деген номерге чалабыз. Отличный состояние. 59 менен 440 919. Мынакей. Салон жагын бир сыйра көрсөтүп коелу, арт жагы ачык экен. Мынакей. Универсальный бул жагы, мына багаж дагы чоң экен. Коробка механика. Болду, базарыңыздарды берсин. Биз алдыга карай жылайлы. Баасы бар, эси бар унааларды көрсөтөйлүчү. Мунун баасы канча экен? Ак түстө экен, ак түстө. Чыгарылган жылы бул жерден 2008-жылкы, Корея дейт. 56 менен 53 00 00 деген номер. Козгодум, а канча дейсиз баасы? 520. 520. Корея, ооба. Корея. Коробкасы механика. Салонго келебиз мынакей. О, машина негизи таза экен, э. Электропакеттер. Getz 2 болуп калат экен. Экинчи поколениясы. Бир сыйра айландырып көрсөтөйүн. Болду, базарыңызды берсин. Бул жака жылсак, бул жерден. К5тар канча болуп кетти экен, К5тар. К5тын ээси уктап атыптыр да, ээсичи. Ээси уктап атыптыр мунун. Бир сыйра мойка кылабыз буюрса. 2016-жылкы, кызыккан жандарга ээси менен байланышып көрөсүздөр, газ менен жүрөт. Бул жака жылабыз. Бул жерге жылсак. Навес астына өтөлүчү, навес астына. Спарктарды көрсөтөлү, спарктарды. Мына ушул спаркты көрсөтөйүнчү мен силерге. Баасы канча экен, ака? Баасы сиздерденби? Канча баасы? А? Машина ключ. Туугандар, 2019-жылкы бир болот экен объему. Свежий дейт, автомат коробка. 703 менен 11 88 81 деген номерге чалабыз. 2019 жылы. Spark. Салондар жабык. Ээси телефон менен сүйлөшүп кетти негизи. Баасыны билип көрөйүн дедим эле. Бул жака жылсак. О, Авента, Авента, Авента. Авента. Мунун баасы канча экен, баасы? 11 миң. Отличный состояние. 2011-жылкы, бир алты. Бул жерден Корея иштейт. 52 менен 30 50 99 деген номер. Үстүндө люк бар. Канчаны жүгүрүп койду эми пробег? 170 000. Мына ушундай эко поликтер менен экен. 170 000 дейт. Коробкасы автомат. Олтургучтары мына ушундай чехол менен кийгизип койгон. Жакшы машина. Болду. Базарыңыз берсин, а? Мынакей. Жакшы. Болду, базарыңыз берсин. Бул жака жылсак, бул жерде мына ушул Короллага кандай дейсиздер? Короллага. Королла, Королла. Королла болуп калабы же кандай? Toyota Corolla 2004 жылкы. Бул жерден рестайлинг дейт, автомат коробка. Байланыш номери 52 менен 30 50 99. Кызыккан жандар, байланышып көрөбүз. Бул жака жылсак. Капят, капят. Ассаламу алейкум. Мунун баасы канча экен, ака? Жакшысыздарбы? Ээси ким? Канча дейт? 2018 жылкы. Турбо дейт. Коробка автомат. Байланыш номерин айтып коеюн. 0556 менен 12 01 01 деген номерге чалабыз. Канча жүрүп койду эми, ака? Мультируль экен. Свежий бу. А, свежий. Баасын дагы бир жолу айтып коюңуз, сырттан угулбады. 18. 18 000 болду. 18 000 дейт, свежий дейт. Мынакей. Номерди караңыздарчы, BMW дейт го, BMW. BMW-ны сураган жандар. Анаке, мына ушундай титан дискалары менен экен, капкара. Бул сиздерденби? Канча экен баасы? Азыр көрөбүз да. Анаке. Баха, баха, баха. Маалымат кагазына келебиз бул жерден. Руками не трогать дейт го. Продается BMW үчүнчү серия дейт. Кореец экен. 2016 жылкы, объему 2. Бул жерден ценасы 27 000 доллар баасы. Байланыш номери 0509 менен 20 20 20 деген номерге чаласыздар. Мынакей, жакшылап көрүп алсаңыздар болот. АКПП дейт, автомат коробка, состояние идеальный дейт. Бензин буюрса. Үстүндө люк бар экен. Тонировка. Сиздерденби? Кызыккан жандар, BMW-ны сураган жандар, бир кошуп койдук. Мынакей. Эми болсо биз алдыга карай жылайлы. Ассаламу алейкум. Малибу канча экен, акалар? Малибу 13 000 деп атабыз. 13 000. Канчага бербей атасыз? 12 000ге. Канчага? Аалам кабар деген. Аалам кабар. Жакшы, жакшы. 12 000ге бербей атыптыр. Соода болуп атат. Чыгарылган жылы 2017 жылкы, 1.5 дейт. Турбо. 705 менен 300 857 деген номерге чалабыз. Экинчи номер дагы турат. Пауза кылабыз, көрөбүз. Мен сиздерге бир сыйра айландырып көрсөтүп берейинчи. Малибу эки болуп калабы? Же кандай? Мынакей. Коюлма дискалар менен. Бисмилла деп ачабыз. Бул жагы мына ушундай электропакеттер. Мультируль, пробеги 124 891, автомат коробка, мына ушундай монитор бар. Чехолдор менен кийгизип койгон олтуруштарыны. Бул жерден электро мына ушундай сиденьялар, жылдыргычтар. Мынакей. Малибу, жакшы. Мына ушундай. Ака, басыңызчы, канчага бербей атат буну? Соодасын кызыктабы? Көп ишет. А, болду, болду, базарыңыздар берсин. Биз алдыга карай жылабыз эми. Сиздерге лассеттилерди дагы көрсөтүшкө аракет кылабыз. Бул жерден мына ушундай Kia Rio деген унаадан турат. Ушуну дагы мен сиздерге көрсөтүп берейин. Kia Rio. Чыгарылган жылына келсек, 2016 жылкы, 1.6 объем экен. Расходу 9-10 дейт. Баасы 9000 доллар. 57 менен 12 13 12 деген номерге чалабыз. Экинчи номерди дагы пауза кылып туруп көрүп алсаңыздар болот. Титан дискалары менен экен. Салон жабык. Мына ушундай. Бул жерге жылсак, бул жерден дагы бир Соната турат. Сонатаны дагы көрсөтөйүнчү мен сиздерге. Соната. Мунун баасы канча экен, баасы? Канча? 16,5 миң. Бисмилла деп ачабыз. Мынакей. Мультироль, пробеги 173 026 дейт. Мына ушундай монитор бар экен. Олтургучтары кожаный салонда. Бияктан электропакеттер. 16,5 миң. Кызыккан жандар байланышабыз. Ал эми бул жакта болсо Фит түшүп калыптыр го, Фит. Чыгарылган жылы 2005 жылкы, 1.5 дейт. 56 менен 08 00 24 деген номер. Жаз дегеним, кечиресиздер, туугандар. Фит менен жаздын айырмасы ушул левый руль болгону. Ээсинин тынчын албай эле коелу. Уктап атыптыр. Жаз, жаз, кечиресиздер, туугандар. Ака, сиздики канча бул? 11. А, свежийби? Европейс. Свежий дейт. Бир сыйра айландырып көрсөтөйүн. Салон ачык ака? Бир ачып бербейсизби? Канча жүрүп койду пробег, ака? Номериңизди көрсөтүп коеюн, а, бир, а? Кызыккан жандарга. 0500 менен 40 69 00. 2005 жылкы европейс дейт. Свежий пирогон. Ачылды эми. Бисмилла деп ачтык мына. Коробка автомат. Арт жагы болсо мына ушундай. О. Жакшы, жакшы. Өтө сонун. Мына эшиктердин ачылышын көрдүңүздөр. Жакшы дейбиз. Муну канча деди? 11 бир нерсе деди, эсимден чыгып калды. Ошо эс экен. Мынакей. Мына ушундай кызыккан жандар байланышып көрөбүз. Навес астындагы Гетсти көрөлүчү. Экинчи поколениясы. Литвиядан келип калган болобу? Шунда кандай болуп калат? Коробкасы автомат экен. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы бул жерден 2005 жылкы, 1.6, отличный состояние, европейс, бул жерден бензин, газ дейт. 55 менен 53 80 01. Пауза кылабыз, номерди көрөбүз. Салон жабык. Ака, бул сиздерденби? Баасы канча? 600 миң. 600 миң. Жакшы. Плюс газ дагы бар экен, а? А, заводской газбы? Жакшы. Биз алдыга карай жылайлы. Бул жерде мына ушул авианталарды дагы бир сыйра дагы биз сиздерге бааларын билип беребиз. Сатылдыбы? Сатылбады. Ушул Авентаны көрсөтөйүнчү. Сураган жандарга Авента. Лайктан басып коебуз, лайктан. Коробка механика, 2003 жылкы, 1.6 объем. Байланыш номерин айтып коеюн: 54 менен 75 72 08 деген номерге чалабыз. Мунун баасы канча деп атыптыр, билбейсиздерби? А, сизденби? 390, а? Салон ачык бекен? Бисмилла деп ачабыз. Мынакей. Мына коробка механика. Сөз ээсини табат. Ушул унааны сураган жандар бар. Группалар менен бөлүшүп коебуз. Тартып бердик сиздерге. Авента. Болду, ака, базарыңыз берсин. Муну канча деп атыптыр, билбейсизби, Лассетти? Болду, болду. Лассеттини сурайлычы, Лассетти, Лассетти. А, мына Лассетти. Азыр баасын мен сиздерге билип беремин. Мен сиздерден эмне үчүн лайк сурайм, туугандар? Бул лайк сиздерден бесплатный болот. Анан бизге ошо бесплатный лайкыңыздар өтө чоң колдоо болот. Чыгарылган жылы 2003 жылкы, механика, 1.6 объем, 56 менен 58 58 58 деген номерге чаласыздар. Номер дерзкий экен, крутой. Ассаламу алейкум. Баасы канча экен? 490. 490 миң. Жакыны канча эми кызыккандарга? Өтүп беребиз. Өтүп бересиз, а? Түшүп бересиз. Руль башка экен, а? Ооба. Жакшы, жакшы. Болду, базарыңызды берсин. Кызыккан жандар, сүйлөшүп көрөбүз. Бул жака жазсак, бул жерден Колос, Колос, Колос 380 миң сом экен. Кызыккан жандар, сиздерге номерин билип берейин. 56 менен 95 00 82 деген номер, 76 менен 95 00 82 дагы бир жолу. 2004 жылкы, автомат коробка, 380 миң сом. Кызыккан жандар, байланышабыз. Бул жака жазсак. Мунун ээси жок экен. Ээси бар, унааларды тартып берели. Канча экен бул Гетц? 430. Отличное состояние дейт. 2004 жылкы. Байланыш номери 59 менен 33 33 11 деген номерге чалабыз. Кызыккан жандар, мына ушундай эми. Сиздерге колубуздан келишинче мына ушул малолитражка тараптан колубуздан келишинче бааларын билип бердик. Андыктан колдоп коебуз, группаларга жөнөтүп коебуз. Биз сиздерден ар дайым колдоо күтөбүз. Самурай, Самурай. Мунун баасы канча экен? 800 миң. Бул деле обмен бар экен, туугандар. Кызыккан жандар, мен сиздерге азыр байланыш номерин көрөйлү. Мынакей. Толук байланыш номерин көрүп алсаңыздар болот. 2007 жылкы, бул жерден 3 куб экен. Пауза кылабыз, номерди көрөбүз. Жакшылап көрүп алыңыздар мынакей. Үстүндө мына ушундай люк дагы бар. Салон жака келсек, бул жерден көрүп турасыздар, коробкасы автомат, олтургучтары кожаный салондо. Мынакей, арт жагында бир сыйра ачайлы. Болду, болду. Олтургучтары мына ушундай. Көрөбүз. Кызыккан жандар байланышабыз. Соренто 7 орунду болуп калабы? Жок, 5 орун. 5 орундубу? Соренто дейт го бул. Ичин ачты. Мен сиздерге бир сыйра айландырып көрсөтөйүн. Ушундай титан дискалар менен көрүп турасыздар. Kia Sorento дейт. Ушул мала литражкалардын арасында чыгып калды. Тартып койбойсуңбу деген жандар. Тартып койдук. Бул жагы көрүп турасыздар, мультируль экен. Олтургучтары мына ушундай коричневый кожаный салондо. Арткы салон мына ушундай. Бул жерден коробка автомат, монитору бар экен. Пробеги болсо 102 161 пробег. Көрдүңүздөр. Бул жерде мына ушул шаймандарын мен негизи жакшы билбейм, туура түшүнөсүздөр. Кондиционер бар экен, подогрев сиденья, мына ушул жакта мына ушундай электро отургучтар. Кандай дейсиз? Болду, азыр өтөмүн, ака. Эми болсо сиздерге маалымат кагазын көрсөтөмүн. Мына ушундай туманниктерге негизи баа беребиз, караңыздар. Башкача туманниктер. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2019 жылкы 2.2, бул жерден дизель дейт. Байланыш номерин көрөбүз. 53 менен 11 88 88 деген номерге чалабыз. Мунун жакыны канча эми, ака? Баасы 25 сурап атасыздар. Мынакей арт жагы болсо. Бул жагын да бир сыйра көрсөтүп коеюн. Багажды бир ачсак болобу? Багажыңыз башкача го. Багаж. Мынакей. Көрдүңүздөр. Арт жагы да, багаж жагы да кеңир экен. Азыркы убакта бул Ошто эле, а? Кыргызстанга качан келди, ака? Басабыз? 2 ай болуп калды. Анага. 2 ай болуп калды. Подогрев бар. Болду. Мынакей туугандар, кызыккан жандар болсо, мен ээсинин номерин калтырдым. Өзүңүздөр байланышып көрсөңүздөр болот. Азыркы убакта Ордолу Ош шаарында турат. Болду, ака. Базарыңыз берсин. Бул YouTube'дан Аалам кабар деген. Ооба. Мынакей. К5-тын реальный баасын береличи. Мунун баасы канча? 6500. 16 000, ооба, 16 500 деп атпайлыбы? 6500, 16 500, 755 менен 13 80 60 деген номер. Жылы канча болуп калат? 2019. Мынакей. Титан дискалары менен. Салонду көрөйлү. Бисмилла. Канча жүрүп койду, ака? Пробег. Кожаный салондор. 17 000. 17 000 ба? Жаңы машина. Жаңы экен да, а? Свежий. Жаңы машина. 17 000 пробег экен. Лайктан басабыз, лайктан. Бул жерде мен бир машинаны көрүп турам. Сизден бака бул? Канча баасы? 35 000, 30 000 дейт. Санатанын бул жаңы поколениясы, а? Эң акыркы, последний. Полный наворот. Наворот? Полный комплектация. Полный комплектация. Полный комплектация. Санатанын эң акыркы поколениясы. Мына. О. Мына фараны караңыздар. Ушул жерге чейин келиптир негизи, мына көрүп турасыздар. Бул жагы мына ушундай. Санатанын эң акыркы поколениясы. Бул жерден маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2020 жылкы. Объему болсо 2 болот экен. Байланыш номерин көрүп алыңыздар: 58 менен 08 40 90 деген номерге чаласыздар. Экинчи номерди дагы пауза кылып туруп көрүп алсаңыздар болот. Салон жагы ачык пока, бир көрсөтүп берейин. Бисмилля деп ачабыз. Бул жерден салонго келсек, туугандар, олтургучтары кожаный. Салондо автомат коробка, мына негизи башкача болот экен. Бул жерде монитор бар экен. Мына ушундай олтургучтары кожаный, салондо кара түстө, мультируль. Пробеги канча болуп калган экен? 35 000 пробег болду. Бул азыркы убакта Ошто эле турат, Ош шаарында эле азыр. Жакшы. Бул качан келди Кыргызстанга, ака? Бир жума болду. Бир жума болуп калды. Жакшы дейбиз. Машинага лайктан басабыз, туугандар. А мунуңуз канча жүрүп койду пробег, ака? Бул 2021-жылкы. А, жылы жаңы экен, буга караганда. 2021, 16 000 пробег. 16 000 пробег, жакшы. Мынакей. Родной краска. Родной краска, ооба, титан дискалары менен экен. Маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2021-жылкы. Мен сиздерге байланыш номерин мына ушул көрсөттүм. Пауза кылабыз, эки номерден көрүп алабыз. Мынакей, машалла, ар бирибизге ушундай унаа насип кылсын деп ниет кылып калабыз, туугандар. Ниет бекер буюрса, ниет кылсак, баарына жетебиз. Машалла, машалла, мына караңыздарчы, мультируль. Пробегини жогоруда айтты, 16 000 пробег. Анан дагы бул жерден мониторун көрүп турасыздар, өтө башкача, подогрев сиденья. Бул жерден кожаный салон, олтургучтарын мына ушундай көрүп турасыздар, кожаный. Эң башкысы, машинага лайк болсун. Сонун машина, баарыңыздарга насип кылсын деп ниет кылабыз. Мынакей, болду, ака, машинаңызга сөз жок. Буюрса, жакшылыктарга айдаңыздар. Мына ушинтип бул чыгарылышты жыйынтыктап коебуз. Буюрса, сиздерге кийинки кызматтан жолукканга чейин аманчылыкта, баарыңыздар сак саламатта туруңуздар.